Саламатсыздарбы, урматтуу саякатчылар! Мен бүгүн круизде жүрөмүн. Бүгүн үчүнчү күн, биз Таиланд, Пхукет аралынан кайтып жатабыз. Буюрса, сонун лайнерде, Royal Caribbean Anthem of the Seas деген лайнерде саякаттап жүрөбүз. Мен жалгыз эмесмин, мени менен менин жолдошум жана эки круизер жана коллегаларым менен биз сонун саякатта жүрөбүз. Бул саякаттын жакшысы, бул Южный Азияны камтыйт экен. Бул маршрутка Сингапур, Таиланд, Пхукет аралы, Малайзия жана бир күн сууда жүрөсүздөр, акыркы күнү кайра Сингапурга кайтып келесиздер. Royal Caribbean бул американский круизный линия, ичинде бүт шарттары бар экен, бүт оюн зооктор, бүт шарттары менен, сервис абдан жогорку сапатта, тамак аштары абдан даамдуу экен. Тамак аштарынан китайский кухня, индийский кухня, итальянский кухня, сонун сонун тамактарды жасашат экен. Эгерде сиз дагы ушинтип Южный Азияны көрүп, көп мамлекеттерди кыдырам десеңиздер, анда бизге кайрылыңыздар. Круизер 312 сизге дүйнө жүзү боюнча круизди брондоп берүүгө даяр.